بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن. ابن уул, أب ата, أم эне, بنت кыз, أخ ага, أخت эже. قلم محمود Махмуддун калеми, هو анын, ك сенин, ي менин, يحب жакшы көрөт, يطيع баш ийет. هذا قلم فريد. Бул Фариддин калеми. هذا مسطرة محمود. Бул Махмуддун сызгычы. هذا قلمك. Бул калемиң. هذا قلمي. Бул калемим. خذ فنجانك. Ал пиалаңды. اشرب شايك. Ич чайыңды. هذا فرس سليمان وهذا ثوره. Бул ат Сулаймандыкы жана бул анын букасы. أين محفظتي؟ Кайда сумкам? هات كراسي. Бер отургучумду. التلميذ يقرأ درسه. Окуучу окуп жатат сабагыны. فريد يحفظ درسه. Фарид сабагыны жаттап жатат. هو يطيع أمه. Ал баш ийет энесиге. أين مهرك؟ Кайда тайың? أين مقلمتك؟ Кайда калем салгычың? الأخ يحب أخته. Агасы жакшы көрөт карындашыны. فرسي يركض. Атым чуркап жатат. أين كتابي يا أمي؟ Кайда китебим, эй эне? اخرج من الردهة يا أخي. Чык залдан, эй иним. خذ هذا القلم يا أخي. Ал бул калемди, эй иним. اقرأ درسك يا كريم. Оку сабагыңды, эй Карим. ابنك ينام على سريره. Уулуң уктап жатат кроватында. هذا أبي. Бул атам. أبي يكتب. Атам жазып жатат. أنا أدخل فصلي. Мен кирдим классыма. أنا أطيع معلمي. Мен баш ийдим мугалимиме. أنت تطيع معلمك. Сен баш ийдиң мугалимиңе. أبي يكتب. Атам жазып жатат. هات محبرتي. Бер калем уштагычымды. اشرب قهوتك. Ич кофеңди. هذا العجل يشرب الماء. Бул торпок ичип жатат сууду. المهر يخرج من الدار. Тай чыгып жатат коргондон.